Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Казакстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Карим Көкүрөкбаевди анын өлкөдөгү дипломатиялык миссиясынын аяктагандыгына байланыштуу кабыл алды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык кызматы билдирди. Мамлекет башчысы Карим Көкүрөкбаевдин Кыргызстандагы жемиштүү ишмердигин белгилеп, анын эки мамлекеттин ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк, союздаштык, бир туугандык жана коңшулаштык алакаларды бекемдөөгө кошкон салымын белгиледи. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Карим Көкүрөкбаевге бардык жакшылыктарды жана мындан ары ийгиликтерди каалады. Карим Көкүрөкбаев жолугушууга ыраазычылыгын билдирип, Кыргызстандагы дипломатиялык ишмердигин жүргүзүүдө боордош элдин жана өлкөнүн жогорку жетекчилигинин колдоосун сезгендигин айтып өттү. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев облус жетекчилеринин катышуусунда өткөн кеңешмеде өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү өздөрүнө жүктөлгөн милдеттерди жана тапшырмаларды тийиштүү деңгээлде аткарбай жатат деп сынгалды. Ошондой эле ал аймактардагы ишкерлерге Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду, Кепилдик фонду, Айыл банк жана РСК банк сыяктуу финансы мекемелеринен насыя алууга колдоо көрсөтүү керек экендигин белгилеп өттү. Мындан тышкары бизнес долбоорлорго республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард сомду натыйжалуу өздөштүрүүнү тапшырды. Өкмөт башчы Кумтөр кени боюнча кол коюлган келишимге ылайык центрден түшкөн акчанын көбү аймактарды өнүктүрүүгө жумшаларын дагы билдирди. Сузак районунда 4 жаран жол транспорт кырсыгынан кийин ооруканага түштү. Кырсык кече күнү болжол менен саат кечки 8:30 чамасында Сузак районунун Орто Азия айылында катталган. Анда Деутико үлгүсүндөгү унаа менен Volkswagen Golf үлгүсүндөгү унаа сүзүшкөн. Volkswagen Golf'ту башкарып бара жаткан айдоочу мас абалында болгон. Жолдун карама-каршы тилкесине чыгып кеткен. Адистердин эсеби боюнча суу тартыштыгы 5 жылга созулат. Кошумча 600 мегаватт кубаттуулугун киргизсе, Кыргызстан энергетика жактан толук көз карандысыз боло алат. Бул тууралуу Улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын башкармалыгынын төрагасы Айтмамат Назаров билдирди. Анын айтымында 2010 жылга чейин өлкөбүз электр энергиясынын ашыкчасын коңшу мамлекеттерге сатып келген. Бирок акыркы 3 жылдан бери өлкөдө электр энергиясын колдонуу 6-7% өскөн. Ал белгилегендей, суу тартыштык мезгили келгендиктен Тажикстан, Түркменистан жана Казакстан менен электр энергиясын алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Назаровдун айтымында адистердин эсеби боюнча суу тартыштык мезгили 5 жылга созулат. Кечээ Ташкентте курулушу жүрүп жаткан Ривьера соода комплексинде металл конструкция кыйраган. Анын кесепетинен 4 курулушчу каза тапкан, 2 жаракат алган. Ривьера соода борбору Ташкенттин Алмазар районунда курулууда. Металл конструкция кечээ так түштө кулап түшкөн. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жетекчилери дагы барган. Жаракат алган 2 адам республикалык тез медициналык жардам көрсөтүү илимий борборуна жеткирилген.